Мына, конференциянын биринчи бөлүгү бүттү, түшкү дем алууга чыктык. Бухара Ассорти чайханасына түштөндүрүүгө алып келди катышуучуларды. Кыргызстандан, Өзбекстандан, Белоруссиядан келген мыкты педагог, филологдор чыгып сүйлөп атышат. Экс министр Шенгүл Болжурова, азыркы министрдин орун басары, мыкты окумуштуулар өздөрүнүн оюн айтып атышат. Азыркы учурдагы билим берүү системасы жалаң эле жаштарды окутпай, улгайган адамдарды окутуу жөнүндө дагы аябай жагып атат. Бул жерге дагы мени улам чакырып, катышып атам. Көп нерсени көрүп, кызыгып атам, таң калып атам. Биздин система такыр өзгөргөн азыркы заманда, глобалдуу турмушта. Келечекте ушундай окуучулар көбөйүп, биздин балдарыбыз жакшы, ыймандуу, илимге сугарылган мыкты адистер болушун каалайм. Кыргызстандагы ар бир кыргызстандык, менин туугандарым, бала чакаларым, өзүмдүн небере чөбөрөлөрүмдүн мыкты, илимдүү, билимдүү, ыймандуу болуп чоңоюшун каалайм да. Азыр ушул жерде отуруп атабыз. Баарыңарга салам, жакшы күндөр жүрсүн алдыбызда.